Чош облысында Раван районындағы Гүлбар айылындағы мечиттен чыққан өрт толығы менен өчүрүлүп, каза болгондордун кенекендиги аныкталды. Мындай маалымат өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Араван районуна караштуу Герметоо айыл аймагынын Гүлбар айылындагы мечиттен чыккан өрт саат 9:30 толук өчүрүлгөн. Ал эми өрттүн кесепетинен 2 адам каза болуп, алардын аты-жөнү такталды. Алар 36 жаштагы келин жана 10 жаштагы бала. Каза болгон жарандардын сөөгү туугандарына өткөрүлүп берилди. Өкмөт бажы кызматынын жетекчисинин мурунку орун басары Райымбек Матраимов боюнча райондук сот чыгарган чечимге байланыштуу шаардык сотко кайрылды. Бул тууралуу өкмөттүн басма сөз кызматы билдирди. Маалыматтарга караганда апелляциялык арыз шаардык сотко 17 августта берилген. Буга чейин 25 июлда Бишкектин 1 май райондук соту Райымбек Матраимовго мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын орун басары кызматына кайра кайтууга уруксат берген чечим чыгарган. Сот органы Матраимов мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндө мыйзамды бузганы тууралуу далил табылбагандыктан аны жазалоого негиз болуучу кызматтык иликтөө жүрбөгөнүн жана тартип комиссиясынын бүтүмү болбогондугун айткан. Ошону менен катар Матраимов стационардык дарыланууда жүргөн маалда иштен алынганы, кызматынан бошотуунун себептери көрсөтүлбөгөнүн негизги жүйө катары келтирилген. Кыргызстандын калкын мунай менен тагыраак айтканда дизелдик күйүүчү май менен үзгүлтүксүз камсыздоо максатында өнөр жай энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик агенттиги жана Россиянын энергетика министрлигинин ортосунда өзгөртүлгөн индикативдүү баланска кол коюлган. Анда 2018 жылга карата алынып келинген мунайзат өндүрүшүнүн көлөмдөрү көбөйтүлгөн. Бул тууралуу аталган агенттик билдирди. Чийки мунайды алып келүүнүн кыскартуунун эсебинен пошлинасыз келген дизелди күйүүчү майдын көлөмү 150 000 тоннага, автоуна бензининин көлөмү 50 000 тоннага көбөйгөн. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызмат бирдиктүү депозиттик эсепке дагы 7 миллион сом которду. Бул тууралуу аталган кызматтын маалымат бөлүмү кабарлады. Ушуну менен жемкорлор үчүн ачылган эсепке бул кызмат которгон сумма жалпы 150 миллион сомду түздү. Каржы министрлигинин 16 августтагы маалыматына караганда коррупция менен күрөштөн өндүрүлгөн каражаттар топтолчу бирдиктүү эсепке 345 миллион сом түшкөн. Буга каржы полициясынан сырткары башкы прокуратура, ички иштер министрлиги жана УКМК акча которушу керек. Түркмөнстанга мамлекеттик сапары менен кеткен президент Сооронбай Жээнбеков Гурбангулу Бердимухамедов менен Ашкабадтын эгемендүүлүк аянтынан жолугушту. Бул туурасында президенттин маалымат кызматы билдирди. Эскерте кетсек, Сооронбай Жээнбеков Түркмөнстанга бүгүн эртең менен учуп кеткен. Бул сапарын алкагында президент Аралды сактоо фондунун эл аралык саммитине катышып, Бердимухамедов менен эки тараптуу алакаларды талкуулайт. Маалыматта эки президент жолуккан аянтта Кыргызстан менен Түркмөнстандын желектери желбиреп, ардак кароол тизилгендиги, эки өлкөнүн гимни ойнолгондугу айтылды. Өлкө башчылары расмий жолугуп, сүрөткө түшкөндөн кийин тар чөйрөдөгү сүйлөшүүлөр үчүн Огускан атындагы президенттик сарайга жөнөп кеткен. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.